Assalomu alaykum жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып колдоп кетиңиздер. Сиздерди өтө сонун жакшы кабар менен тааныштыра кетели. Россияда Кыргызстандын маданият күндөрүнүн расмий ачылышы болуп, ага эки өлкөнүн өкмөт мүчөлөрү катышты. Ошого байланыштуу Россия президенти Кыргызстандын РФдеги маданият күндөрүнө карата кайрылуу жолдогон. Путин Кыргызстан жана Россия эл аралык түзүмдөрдүн алкагында натыйжалуу кызматташып жатканын айткан. Дорогие друзья, хотел бы поприветствовать вас по случаю открытия Дней культуры Киргизии. Мы искренне рады принимать в России деятельные искусства, творческие коллективы, ученых и общественных деятелей из дружественной Киргизии. Программа мероприятий Дней культуры весьма насыщенная и разнообразна. Это и фестиваль киргизского кино, выставки Национального исторического музея и Союза художников Киргизии. Это театральные спектакли, гастроли эстрадно-симфонических и фольклорных оркестров, презентации книг, форум интеллигенции двух стран. Уверен, что все запланированные мероприятия пройдут успешно. А главное, позволит жителям нашей страны больше узнать о богатой культуре, глубоких традициях и современной жизни Киргизии. Отмечу, что как раз в эти дни, 100 лет назад, в октябре 1924 года, в РСФСР постановлением Всероссийского Центрального Исполнительного Комитета Советов была образована Каракиргизская автономная область. Такое решение, по сути, положило начало консолидации киргизской нации, формированию ее территориальной и культурной общности в рамках единого административного образования. Впоследствии, в декабре 1936 года была создана Киргизская Советская Социалистическая Республика. И это закрепила Конституция СССР. Именно те 20-е и 30-е годы прошлого столетия стали периодом по-настоящему стремительного экономического и социального подъема Киргизии. Масштабные советские программы индустриализации стимулировали динамичное развитие промышленности, сельского хозяйства, инфраструктурного строительства. Тогда же создавалась и система образования от начального до высшего. Был открыт первый в Киргизии вуз – Киргизский государственный педагогический институт. И уже к 1938 году показатель грамотности населения достиг 70% и продолжал ежегодно возрастать. В 1941 году был составлен киргизский алфавит на основе кириллицы. Кардинальные преобразования произошли и в сфере культуры. Получили развитие самые разные виды искусств – музейное дело, театр, кинематограф. Открылись музыкально-драматическая студия, Центральный музей, Государственная филармония и многие другие учреждения культуры. Начала формироваться киргизская литература, давшая миру целую плеяду талантливых писателей во главе со всемирно известным Чингизом Айтматовым. Неоценим вклад жителей Киргизии, как и всего многонационального советского народа, в победу в Великой Отечественной войне. За мужество и отвагу, проявленные на фронтах, более 150 тысяч киргизских солдат и офицеров были награждены орденами и медалями. 29 из них стали полными кавалерами Ордена Славы, 74 удостоены звания Героя Советского Союза. В 1941-1942 году в республику было эвакуировано около 140 тысяч человек, включая более 16 тысяч жителей блокадного Ленинграда. Переведен 41 детский дом. Из западных и центральных районов Советского Союза были перенесены 30 крупных оборонных заводов и фабрик. Ряд научных институтов, открыт филиал Академии наук СССР, что создало предпосылки для мощного послевоенного развития республики. Сегодня Российскую Федерацию и Киргизскую Республику связывают отношения стратегического партнерства и союзничества. Мы эффективно взаимодействуем в рамках Евразес, СНГ, ОДКБ, ШОС и в других международных структурах. Россия входит в число ведущих торговых партнеров Киргизии. И, конечно, одной из важнейших составляющих российско-киргизского партнерства являются культурно-гуманитарные связи.
которые традиционно носят многоплановый характер и на деле способствуют укреплению дружбы и взаимопонимания между народами. Хотел бы от души поздравить всех вас с открытием Дней культуры Киргизии России. И, конечно, пожелать братскому киргизскому народу благополучия и процветания. Благодарю вас за внимание. Клиника Асмет Жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө, жаңы акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай, баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова 3К1. Байланыш номеру +7 915 227 0005. Метро Тушинская, проезд Ротанавтов көчөсү 9. Байланыш номеру +7 925 088 02 02. Ошондой эле дагы бир өтө өзгөчө жаңылык, жакшылык Баткендеги Түндүк Сок жана Чоң Кара Калча кендеринде мунай өндүрүү башталды. Кыргызстандан нефть өндүрүү башталды. Азырынча 7 скважина иштеп жатат. Жыл аягына чейин дагы 13-ү пайдаланууга берилери айтышты. Кыргызстаныбыз өнүгө берсин, мигранттар артка үйүнө кайтсын, өз мекенибизде эмгектенели деп жакшы сөздөрдү жаза кетиңиздер. Анткени ошол жерде баш аягы 350-400 жумуш орду түзүлөрү, инвестициялардын көлөмү 90 миллион евро экени айтылды. Жакшы кабар туугандар, жумуш издеген мекендештерге таркатып коюңуз. Сиздерди тигүү цехине жумушка чакырабыз. Айлык маяна 100 000 рубльдан жогору. Айлык ар жумада берилет. Жумуш официальный, трудовой договор берилет, жатакана бекер, регистрация бекер. Дареги Ивановская область, улица Фабричный проезд, дом 5. Байланыш номери 8926 551 40 40. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп, катталып кетиңиздер. Канча да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Жаңыдан келген биздин мекендештерге 8929 975 89 79 номерине WhatsApp'тан кайрылыңыз. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип турлайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвадан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.